Жайкы лагерь башталды. Алдыда толук 3 ай бар. Сиз балаңыз менен кандай план койдуңуз? Эгерде план кое элек болсоңуз, анда сиз үчүн эки тандоо бар. Биринчи тандоо: балаңыз үй иштеринен бошобойт. Телефон, кеч жатуу, кеч туруу, оюн жана башка ушул нерселер. Мындайча айтканда, балаңыз каникулду пайдасыз өткөрөт. Экинчи тандоо: биздин академиянын лагерин тандап, балаңызга татыктуу илим бериңиз. Биринчиси — пайдалуу чөйрөгө аралашуу, дос табуу. Ал эми экинчи — музей, мечиттерге зыярат жана ошондой эле пайдалуу кинолор, араб тили, куран, хадис, эртели кеч айтылуучу дубалар, намаз жана намазга киришүү болгон дааратты дагы үйрөтөбүз. Сиз балаңыз үчүн кайсыл бирин тандайсыз? Баса, мына ушул жерде баардык устаздар, аалымдар илим алышкан. Сиз дагы балаңызды устаздар таалим тарбия алган жерге жибериңиз. Анда эмесе баарыңыздарды мына ушул биздин лагерде күтөбүз. Кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номурга байланышыңыздар.